Бере берип, ол жерде кол чаап, кол чаап, жакшы кол чапкан жерлерди эртең монтаж кылып туруп, Кыргызстанды компроматты бергенге өзгөнүн эли ыраазы деп туруп кол коюп коюшу мүмкүн. Азыр мындай кылышыбыз керек. Мен Мырзаевден болом. Азыр мына жерде бир уюмга келели дагы, бир эле талап: компроматты кайтарып бергиле, болду, башка эле эч нерсе керек жок. Азыр мына ичкериде биринчи потокто кирип кеткендер кимдер бар, тааныштар? Азыр ол жерде кандай сөздөр болуп атат? Может, ол жерде алдын ала киргизип койгондур полный өздөрүнүн адамдарын, каяктан билебиз? Азыр мына жерде Өзгөн районунда жашаган Кызыл Октябрь, Кара-Ула айыл өкмөтү, мына ана кызыл шорбошат, ушул жерден мына Жаңаарыктын правдасы, ошол жердин элдери полный билет, көзү менен көрүп жүрөт, мал кайтарып жүрөт бизге окшоп. Ошолордон алыш керек сөздү. Азыр ол Оштон алып келип, Бишкектен алып келип туруп, бул жерден сурасаңыз, мына биздин арабызда эми жүрөт, неге келгенин билбейт, максатыны. Ошого азыр мына жерде элдер чогулайлы дагы, бир талап менен кирейли. Надо быть, өзү эң чынына келгенде эл батпай калдыбы, мына жерге чыгып туруп айтыш керек эле. Ооба да. Ушул жерде сүйлөш керек эле. Неге анын ичине кирип атат? Биз эмне, аны жейбизби? Бул жерде эч кандай коркунуч жок, бул жерде баардыгы Бизден коркпойт. бир эле талап: жер эле, башка эч нерсени сураган эч ким жок бул жерде. Ушул жерге келсин, мына жерге чыгып сүйлөсүн. Болбосо азыр о ичкеридегилерди бизге караңгы. Биз азыр экинчи потокко кирсек, биздин сөзүбүз биздики айтылабы, айтылбайбы, жетеби, жетпейби? Биринчилик менен кетип кала Бүтүп калдыбы? Биринчи менен. Ошого бул жерде азыр биз өзү кыргыздар өтө момун калып келебиз да. Азыр мына жерде эмне десек, ынап турабыз. Мына биздин күч органдар мына жердин көчөсүн азыр ачты. Бул жерде неге, неден коркуп атышат? Киргизбейби баардыгын? Ана жерден место таппай канчасы жүрөт көчөдө азыр айланып. Бул жагы Бишкек стоянканы эми жаап коюптур, бул жагы мына Шер Алыга чейин пробка азыр. Элдер кириш керек го бул жерге, келбейби? Элдин укканы келген, ачыкка чыксын, анан ал жерге колонка менен сүйлөсүн.